азыр жана кандай капаш келип суранып кеттили, жетише албадым деп. Кандай капаш ке? 2 мүнөт. Рахмат. Буякта Балбак мырза туура айтып атат. Мыйзам бузулган жок, урматтуу туугандар, бирок нарк бузулду. Эгерде күчү адам улуу аксакалдан төргө өтүп кетсе, ал мыйзам бузулган эмес, ал нарк бузулган. Биз мыйзам менен жашаганыбызга быйыл 90 жыл болду. Бирок нарк менен жашаганыбызга 1000 жыл болду. Бизде аз улут үчүн нарк бул мыйзамдан да күчтүү. Дүйнөдө 2 жумада бирден улут жок болуп атат. 7000 улуттун 2 жумадан бирден улут. Улутту улут кылып турган бул тил гана эмес. Бул салт, нарк, насил. Бул уяттуу окуя болду. Биз уяла турган окуя болду. Бирок биз дайым ушуну ызычуу болгондон кийин гана кайрылабыз да. Мындай кылсак, урматтуу депутаттар, биз 15 мартка улуттук баалуулуктарды сактоо боюнча парламенттик укугуну дайындадык эле. Бирок бул маселе өтө актуалдуу болгону байланыштуу 29 мартка жылдырдык. Себеби биз мэрияга аныктап берели да, кайсылар улуттук баалуулуктар? Материалдыгы, материалдык эместиги. Улуттук баалуулукту ар ким өзүнчө түшүнөт. Мисалы үчүн калпак жөнүндө мыйзам кабыл алабыз. Ал эмне комус баалуулугу эмеспи? Боз үй баалуулугу эмеспи? Эл эчек баалуулугу эмеспи? Биз ошолорду иреттеп, өкмөттү милдеттендирип, кайсы орган ошолорду коргойт? Мисалы үчүн кыргыз тил комиссиясын өткөрүп беришибиз керек. Мектептерде коом таанууну окуйбуз батыштын. А эмне үчүн кыргыздын каада салты окутулбайт? Экинчиден ошолорду биз ЮНЕСКОнун тизмесине киргизишибиз керек. Мисалы үчүн кыргыздын улуттук календары бул дүйнөдөгү 5-чи календар болуп эсептелет. Биз ошол жөнүндө мыйзам жаза элекпиз. Үчүнчүдөн биз өкмөттөгү так органды аныкташыбыз керек. Аны Балбак мырза же улуттук коопсуздук комитет эмес, уполномоченный орган мыйзамда көрсөтүлгөн эмес. Маселе туура көтөрүлдү, бирок аягына чечиш үчүн ошол парламенттик укууга 29 мартта катышып берсеңиздер. Рахмат. Сөз Умитал Токторалиевичте 1 мүнөт. Кыргызстанды даңазалаган алыптар, Аравияда элди таңдаткан жигиттерди таржымалы. Кыргыз баатырларынын образын чагылдырган алып жигиттер көчмөндөр этнофестивалына келген конокторду таң калтырууда. Алардын эң узунун бою 2 метр, салмагы 130 килограммдан ашат. Ал эми өтүгүнүн өлчөмү 53 сантиметрге жетет. Ар бири жоокерлердей башына малакай, үстүнө соот кийип жүрүшөт. Аталган фестиваль Сауд Аравиянын Эр-Рияд шаарында 9 март күнү башталган. Ал жака барган кыргыздын 9 алып жигити оюн зоокко катышып, баатырлардын хана хандын желдеттеринин образын жаратып жүрүшөт. Башкы максаты кыргыздын жүзүн көрсөтүү. Бул демилге бүткүл дүйнөлүк этно оюндар конфедерациясынын президенти Аскат Акибаев атандык.